Дагы бир моторикага керектүү болгон задание бул прищепка менен иштеген. Прищепканын дагы ар кандай түрлөрү керек. Мисалы үчүн, эгерде балаңыз эч качан иштебесе, могулар жеңил кетет. Оңой ачылып, оңой жабылат. Мындан кийинкилер булар бар. Булар бир аз катуураак, муну ачып жапканга күч керек. Андан кийин чоңдору дагы бар. Буларга дагы күч керек. Ошондуктан биз баштайбыз. Мындай жеңил пазлдардан баштайбыз. Мындан дагы үчөнү гана алабыз. Балага поощрениябыз даяр. Айтабыз. Кел, задание аткарабыз, андан кийин чипсы жейсиң. Баланы колуна коюшубуз керек. Бул жагына карматабыз. Бүт бардык кыймылдарды бала менен чогуу аткарабыз. Азаматсың. Азаматсың. Көп учурда балдарга моону колдорун басканда алар кыйкырып ушул нерсени жакшы көрүшпөйт. Ошондо биз бир эле прищепка менен иштейбиз. Анда бир эле бастырып, бул жакка жасап туруп, сразу чипсы беребиз.